Анан биздин ушул уставка ылайык жакын арада биздин чоң жыйын өтүп, совет, ушул Кыргызстан профсоюз федерациясынын, биз өкмөткө кат жолдодук. Бүгүнкү күндө мына ушу биздин бүгүнкү күндөгү мына ушул сегиз объектибизди ижарага алуу боюнча маселесин талкуулайлы деп. Буларды кайсыларды биз сунуштап жатабыз, ижарага алыңыздар деп. Бул санаторий Жети Өгүз, санаторий Кыргызстан, пансионат Арстан дом отдыха Чолпон Ата, пансионат Ош с лечением, туристический комплекс Арстан Ата, туристический комплекс Ош, анан детский оздоровительный центр Улан деген ушул сегиз объектини биз сунуштап жатабыз мамлекетке ушул ижарага, жанагы на взаимовыгодных условиях деп. Анан бүгүнкү күндө жооп келе элек. Демек, бул өткөрүп берүү эмес? Бул арендага, ижарага берели деп атабыз. Ооба, өкмөткө арендага. Анткени жана санаторий Жыргалаңда ушул рабочий жыйын өткөндө Акылбек Үсөнбекович ал жерден өзү сунуштаганда, ушу сиздер бүгүнкү күндө алыңыздар жетпей калган, иштете албай жаткан санаторийлериңиздер же мүлктөрүңүздөр болсо, ушул мамлекетке сунуштаңыздар ижарага деген, ижарага алуу боюнча маселеси деп. Анан биз мына сунуштадык. Мына 16-ноябрда мына расмий түрдө биз катты бердик советтин чечиминин негизинде.